Sumdun tegerekine, kumdun kalganın barın bargılaçı. Bizdin teritoriyonu alıp algan. Силерден арендага мына управление муниципальной собственности аренда алып атканда порядок кылыңыз ал жерде. Бир жакшы патриот баланы кой болсоңуз алардан алган жана сиз айтканда 50 сомго а өзлөрү 60 долларга эмдиги жылкыга жок. Биз атайын мен балдарды жиберип атам да көргүлөчү ошол жерде. Эмне кылып атышат деп. Разницаны карабайсыңар. Ошон үчүн ал жерге ал 60 доллар деп атабыз, силер 70 доллар коюп койгула. Незаконный строительство да кетет, если это незаконно. А пайда алып келип атса, 60 доллар ошо эки төлөп соода кылып аткан киши бюджетке төлөсүн. А калганын баарын мизер төлөйт. Ушунун баарын порядок келтире турган болсоңор, силер мына прогнозуңарды 1 миллиард 423 деп аттырсыңар, 3 миллиард минимальный чогултасыңар. Биз 5 миллиард чогултабыз деп атканбыз. 5 миллиардтын эсепчотун чыгарганбыз, туурабы? 3 миллиард азыр алып келдик. 2 миллиард 600 азыр 3 миллиард. Азыр ошол экини караңыздар азыр. Бүт эмелердин баарын карап чыкпасаңыздар барбойт. Бүт электронный форматта мен көрүп турайын. Канча имущество бар Бишкек боюнча? Кимге арендага бердиңер? Азамат Сактанбекович, урмат Шекирали. Экинчи кварталда бүтүргүлө ушул жумуштун баарын. Бүт ситуационный центрден биз көрүшүбүз керек. Учет, инвентаризация кылып анан биз көрүп турмайынча булардын баары өзүнүн жумушун кыла берет да. Калаган. Баарын көрсөтүп, билгизип койгула. Государственный комитет национальной безопасности бизге абдан катуу жардам берип атат. МВД жардам берип атат. Азыр экономический преступление. Бүт баарын бердик. Прокуратурага бергиле. Алар баары бүткөндөн кийин анан барып карабай алдын ала профилактика жасап тур буларда сиздер дагы. Учет гана деп алып койгула. Почему 7439 объект незаконно иштеп атат? Вот где предмет, который настораживает, вот где источник коррупции, да? А баарын учетка алып койсоңуздар, ТПИ иштей берет. Салыкчыларга дагы жакшы болот силердин жардамыңар менен. Крышалардын баарын да жок кылабыз силердин жардамыңар менен. Зато бюджетти канча эсе көтөрөбүз сразу. Баарыбыз чогулуп алып бул жерден отдельно отдельно эмес, бири бирибизди таңдабай, баарыбыз бири бирибизге жардам беришибиз керек. Биз республикада ошентип иштеген үчүн жумуштун баары жылып кетти да. Азыр эми биз шаардын ичинен дагы ошону күтөбүз.